Кыргыз шоу бизнесинде өзгөчө орду бар жаш таланттуу ырчы Элиз Абдыразаковдун үй бүлөсү жашаган үйү менен таанышуу максатында ырчынын ал көргөсүнө сапар алды. Биз азыр белгилүү ырчы Элиз Абдыразаковдун үйүнө келдик. Конокко келди элек деп. Салам, кандайсың? Киргиле, киргизсиз. Ырчын дарбазасына башбаканыбызга Ильяс жайдары маанай менен бизди жалгыз тосуп алды. Ырчын жубайы сабакта болгонуна байланыштуу ырчы үйү менен өзү тааныштыра баштады. Биздин ак өргө куш келипсиздер. Бутуңарды узакка чечип, ичине да чечсеңер болот. Кирериле. Алгачкы кадамыбызды ырчын үйүндө эң жакшы көргөн бөлмөсү анын музыкалык студиясына багыттадык. Мен азыр Ильяс Абдыразаковдун музыкалык студиясына келдим. Бул жерде ырчы өзүнүн ырларына көйнөк кийгизип аранжировкаларды жасайт. Бул жерде Ильяс Абдыразаков өзүнүн гана ырларын эмес, кыргыз шоу бизнесинин белгилүү өкүлдөрүнө дагы аранжировкаларды жасап берген. Ильяс жеке концертине ыр жаздырып катуу даярданып жаткан экен. Орун менен баштайбыз да. Мындай жакшы ырларыбыз ушул жерден көбүнчө жазабыз. Көп ырчылар да келип жазып турат. Жана көбүнчөсүндө инибиз Нияз деген жигит иштетет. Дагы биздин Шах деген, Алтынбек Алымов деген ушулар көп ушул жерден жазып чыгышкан. Ильяздын алган сыйлыктары анын өзгөчө таланттуу ырчы экенин кабар берип турат. Мен бул жерге сыйлыктарымдын баарын элген жокмун. Эгер анын баарын элсем катуу музыка койгондо илинип турган жеринен түшүп кетип сынып калчудай, дейт ырчы мырза. Бир ырчы мырза деген 2010 жылкысы. Бул болсо 2009 жылды супер ыр деген. Аранжировка ушул жерден. Бул жерден голос чыгарабыз, үн жазабыз. Ойнойсуң өзүң таанып отуруп ойноп көрөсүң кыскача мелодия. Үйүнө кире бериш бөлмөсүндө столдун үстүндө ислам динин ыйык экендигин чалдырган сүрөт, жайнамаз жана теспе турат. Көрөрмандардан келген бул белектер ырчынын айтымында анын үйүн ар кандай жин шайтандардан арылтып тазартып турат экен. Келгендер, келген кишилер намаз окуп турабыз десе ар дайым ушундай даярдап коебуз да. Демек өзүм дагы аракет кылып турам, жума намаз окуп турам. Ильяс кийимдерин көп деле үтүктөбөйт, анын баарын жубайы Медина үтүктөп берет. Кээде келинчеги үйдө жок мезгилде шашылыштан улам мага дагы кийим үтүктөөгө туура келет, дейт үй кожоюну. Ушундай ушул жерди үтүктөй турган жерибиз ар дайым мен өзүм үтүктөйм деле көп деле. Ушул жерден үтүктөп турушат. Бул өйнөк үтүктөлдү. Анан ары кийимдерин жана өздөрү жумган жайды тааныштыра кетти. Бул жерде кийим жууучубуз бар. Бул жака душка түшөбүз. Ушундай жакшы ысык суубуз, муздак суубуз бар. Жакшы экен экен. Ильяс өзү менен чогуу иштешип, чыгармачылыгына жардам берген дос инилери үчүн өзүнчө бир бөлмө даярдап койгон. Эгер сиз кечинде коомдук транспортко жетишпей көчөдө калып кетсеңиз, ырчынын эшиги сиз үчүн дайыма ачык экенин эскерте кетели. Жерде мен досторум, инилерим жана ушундай эле мага жардамдашкан баардар келип ушул жерде түнөп жатышат. Телевизор жакындакай эки диван бар. Ильяс үйдө чыгармачылыктан сырткары бош убактысын китеп окуу менен да өткөрөт экен. Акыркы жолу кыргыз элинин баатыры, жазуучу Төлөгөн Касымбековдун Келкел романын окудум, дейт китеп текчесин тааныштырып жатып. Ал эми ырчынын конок бөлмөсүнө кирип барганыбызда апасы иниси болуп телевизор көрүп отурушкан экен. Алгач үй бүлөсү менен тааныштырып, андан соң дубал бооруна илинген белектери жана бөлмөнүн жасалганышы тууралуу айтып берди. Бул менин апам болот. Бул болсо бөлөм болот, бир тууган Ислам деген жигит. Болсо бир тууган иним Нияз деген жигит, өзүчүндө уудул жигит, жаш ырчы. Бул алган белектерди болсо Турциядан, Истанбул шаарынан берген. Жаңы жылды ушул жерден тосконбуз. Конок тосуучу бөлмөгө көз чаптырганда ырчынын үй бүлөсү алтын түстү жакшы көрүшөрү байкалып турду. Бул тууралуу ырчынын апасы төмөнкүдөй маек куруп берди. Мен свети эмесе баары окшош болсун деп ошо байланыштырып мындай окшоштуруп алам да. Анан көбүнчө мындай скромный светти Ильяс жактырат. Ильяс скромный, анан гүлдү андай мындай нерсени илдиртпейт. Акча буюм койдуртпайт.
Biz buğa çeyin 3-cü da tura. 100. Ay hazır Alamitinge bir uçaskamız var. Oşonu жакшы болот каалайды деп атабыз. Ильяс бала кезинде устачылык абдан кызып, жыгачтан ар кандай буюмдар жасап, жада калса бузулуп калган телевизорлорду оңдоп коюп, кыз Бурактын кыздарын бир нече жолу сүйүнткөн дейт ырчын апасы Уулкан эже. Бирок бактарга ушундай нерселерге өзүбүздө багыбыз бар да, чоң аябай чоң. Ошолор кызыгат, ошол кызыгып, аралашып, багманчылык жай бар. Себеби чоң атасы немени бүткөн да, Леса хозяйственный академияны бүткөн деген бираттан, ошон үчүн бакка буларды чогултуп алып барып, үйрөтүп обрезка кылышты, отургузушту үйрөтөт да. Ильяздын короосуна баш бакканыбызда үйдүн айланасын кооздоп, жыпар жуттуу гүлдөр өсүп турат. Ырчы өзү бул гүлдөрдү өстүрбөсө да, ага дайыма суу куюп, камкорду көрүп турат экен. Мына достор, бул күйгө суу куюп турабыз. Эки күндүн биринде багып турбасак, багбанчылык кылып турбасак болбойт. Аңгыча Ильяздын жубайы Мединада сабактан келип калды. Жаш жубайлар уктоочу бөлмөсүн көрсөтүп, анан соң ырчын сахнага кийген кийимдерин, колдонгон косметикалары менен Медина бизди тааныштырып кетти. Бул мишкабыз болсо, Медина былтыр концерт коюп атканда үйлөнө элек кезде белек кылган. Ошо жакшынакай мишкабыз бар. Комната ушул жерде биз уктайбыз. Мен бул бөлмө үйгө келгенде бөлмөнү Ильяз өзү оформлять этип ушуну тандап алган экен. Бияка мен Ильяздын артист кийимдерин бөлүп койгом. Алар вешалка дейли, өзүнчө турушат. Бул биздин үйлөнүү тоюбузда кийген костюм болчу. Ошо андай костюмдарын бияка бөлүп койгонбуз. Биякта Ильяздын кийимдери турат, биякта мен. Бул жерде менин окуу китептерим, косметикамдын үстүнө. Бияка дисктерди салып койгонбуз. Бияка болсо үстүнө Ильяздардын эле Ильяздын косметикасын койгом. Өзүмдүкүн эч ким тийбесин деп астына өзүнчө бөлүп койгом. Астыңкы сурмада менин тетрадь китептерим турат. Эки күндө бирден жыйнап турам. Күндө жыйнаштын деле кажети жок. Себеби үйдө бүт чоң адамдар жашайбыз, ар ким өзүнүн артынан жыйнап, үйү көп деле чачылбайт. Биз буга чейин ырчы Ильяз Абдыразаковду гана таанысак, азыр анын үй бүлөсү, жашаган үй жана ыр жаздырган студиясы менен да тааныш болдук. Ырчынын үйүнө болгон сапарыбызды картып жатып, Ильязга үй бүлөлүк бакыт жана чыгармачылыгында чоң жетишкендиктерди кааламакчыбыз. Алдыдагы концертин аншлаг менен өткөрүп алуусуна тилектешпиз.